Ассаляму алейкум. Нашүкүрлүк көбөйүп, шүгүрсүз болуп жатасызбы? Анда болуңуз, иншалла, пайдасын берсин. Күйөөсү аялынын көңүлүн алайын деп тоого чыгат. Ал жактан түркүн гүлдөрдү терет, 5-6 саат убактысын кетирет. Кыйынчылык аркылуу гүлдү терип келип, аялына берет. Аялы болсо бир жыттайт дагы, алып барып таштандыга таштап салат жактырбай. Эми элестетиңиз, күйөөсүнүн акыбалы кандай акыбалда калды? Бул биринчиси. Экинчиси, мантыны түштө баштаганда аялы саат 7-8ге чейин аракет кылып даярдап, анан күйөөсү келет иштен, курсагы ач, бирок мантыны бир тиштейт дагы, бирөөсүн жейт дагы, жактырбай барып жатып алат. Эми аялынын акыбалы кандай акыбалда калды? Ушул сыяктуу эле, тууганым, сизге Аллах Таала канчалаган неаматтарды берип атат, канчалаган.